Так, туугандар, кийинки автобус бул Audi 80 автоунаасы, ушундай ак түстө болгон Audi 80. Так, азыр чогуу байкайлы. Audi 100 экен, кечиресиздер, туугандар, 90-жылкы, обмен бар дейт, баасы 120 000 сом. Ушул төмөндөн көрсөтүлгөн номерлерге чалабыз. Дөңгөлөктөр ушундай абалда, сырткы кузовун чогуу байкайлы, достор. Бул жак суу болгондо байланыштуу артына өтө албайбыз, туугандар, кечиресиздер. Audi 80 автоунаасы. Так, салон чогуу байкайлы, достор, андыктан биз менен болуп туруңуздар. Ассаламу алейкум. Так, ички салондору, туугандар, ушундай абалда Audi 80 автоунаасы. Окончательно баасы канча, байке? 110. 110го бересиз, э? Аха. Доллар баасы, туугандар, 110 000 сом. 0702 66 04 29, ушул номерлерге кайрылабыз. Так, кийинки автоунаа ушул күмүш түстө болгон. Бул эмне автоунаа? Так, Ипсум экен, туугандар. Эки объем, 350 000 сом, ушул номерлерге чалабыз. Күмүш түстө болгон Ипсум автоунаасы. Так, сырткы абалдар ушундай. Дөңгөлөктөрү салон чогуу байкайлы. Артын өтө албайбыз, туугандар, бул жак суу болгонуна байланыштуу. Ички салондорун чогуу байкайлы. Так, ички салондор ушундай. Ипсум автоунаасы. Ассаламу алейкум. Алейкум. Машина жакшы, таза. Болор баасы канча бересиздер? Сүйлөшөбүз, баасын аркасын ачып тартсаң полный. Машина жакшы, коробка, мотор. Суранып калды азыр. Артын ачып тартып коелу деп. Бул жак суу экен да, байке, тарт дегендейчи. Кеме тартып берейин. Машина жакшы, таза. Таза боюнча машина. Вот, сиденье, миденье полный таза. Машина жакшы машина. Баасын 350 деп турам. Алам десеңиз сүйлөшөбүз. Аха, чоң рахмат. Эс, туугандар, өзү айтып калды, мен тартып берейин деп. Так, кийинки автоунаа бул Honda Step автоунаасы, бул аппак түстө болгон Honda Step автоунаасы. Спада, туугандар. Так, 2005, 269 пробег, объем 2, баасы 670 000 сом. Аппак түстө болгон Honda Step автоунаасы экен, достор, Спада. Так, дөңгөлөктөрүнө абал ушундай. Сырткы кузовдо жасалчу жумуштары жок. Азыр ички салондо сиздер менен чогуу байкайлы, достор. Ассаламу алейкум. Так, ички салондору, туугандар, ушундай. Сары түстө болгон Honda Step Spada автоунаасы. Болор баасы канча, байке, айтып коёсуң? 650. 650, э? Болор баасы 650. 2005. 2005, 650 000 сом. Так, кийинкиси, туугандар, ушул эле жанда жайгашкан, бул көк түстө болгон. Так, Nissan автоунаасы, 2001-жылкы, коробка механика, газ, бензин дейт, баасы 200 000 сом. Ушундай түстө болгон Nissan автоунаасы. Так, сырткы абалдары. Сырткы абалы ушундай. Салон көрөбүз сразу эле. Эшиктери жабык, туугандар, эч жок болгонуна байланыштуу. Салондор ушул серый түстө болгон велюр. Биз кийинки машинага өтөбүз, туугандар. Кийинки машинабыз, туугандар, Mercedes-Benz, кайсы кузов болуп калат бул? Mercedes-Benz 230 дейт, 90-жылкы, механика, эки үч объем, 150 000 сом. 0702 83 00 44. Ушул номерлерге байланышабыз. Так, дөңгөлөктөрдү жайкы. Ушундай болду. Сырткы кузовуна абалы ушундай, туугандар. Ассаламу алейкум. Так, ички салондорун чогуу байкайбыз, туугандар. Болор баасы канча бересиз, байке, окончательно? 120. 120 000, э? Болор баасы 120 000 сом, туугандар. Так, биздин кийинки автоунаа бул ушундай күмүш түстө болгон Mazda Demio автоунаасы. Так, 2001-жылкы, 190 000 пробег, коробка. Автомат, 1.3 объем, 300 000 сом, туугандар. Так, дөңгөлөктөр ушундай болду. Сырткы кузовдо жасалыш почти жумуштары жок. Жасалган. Мазда эми автоунаасы. Эси ичинде уктап жатканына байланыштуу баасын окончательно баасын сураган жокпуз, туугандар.